Жайлоого келген атайын, кезиңерди сактаңар. Агайын тууган эл келди, курбу курдаш тең келди. Мындай этнолагерь дегенге эл чогулуп дем берди. Силерге ырдап берсем деп аалуулуңар термелди, бирок стойка мага таба албай же моусун оңдоп кала албай. Алымбек иним биякта кыйналып атып турат да, анысы бирөөсү үстөл көтөрүп жетип келди тиякта. Биз эми Таластан чыккан төкмөбүз, үстөлгө отуруп алып ырдасак, бүктөлүп калат өпкөбүз. Ошон үчүн жөн эле туруп алып ырдайын, көпчүлүктүн көңүлүн буруп алып ырдайын, ортоңорго буйруса чыгып алып ырдайын. Колумдагы черткеним бул Токтогулдун комузу. Буга микрофон кармап бербесең, угулбай калат добушу. Бирок ата бабам жайлоодо микрофон стойкасы жок элең өскөн болчу. Дал ошонун сыңары микрофону жок убагы. Антсе да мына эл менен амандашып туралы, санатымдай таң электе саламдашып туралы. Бишкектен бери жеткенче, тетиги сайдан өткөнчө көзүбүз биздин төрт болду. Машинанын алдылары ташка улам тийип, бир чачыраган өрт болду. Эптеп жеттик. Бу жерде жеткен үчүн, албетте, ыр ырдадык силерге. Жолдору бир аз чуңкурчак, бирок келген жер сонун жер экен. Ушундай жерди ээлеген кыргыздар кыйын эл экен. Арчалынын жогору Арчалуу сонун төр экен, айланасын курчаган арка бийик бел экен. Ушундай жердин ичинде лагерь кылган сонунда. Бирок бир нерсең айтам оюмда: мынабу жерди карасам, тоосу дагы кыргызча, зоосу дагы кыргызча, үйлөрү дагы кыргызча, сүйлөмү дагы кыргызча, тамагы дагы кыргызча, жамагы дагы кыргызча, келиши дагы кыргызча, көрүшү дагы кыргызча, оюну дагы кыргызча, сонуну дагы кыргызча. Бирок айта кетсем, бир нуска этнолагерь деген сөз болуп калат экен орусча. Ал орусча сөз негедир келбей жатат комузга. Бирок ошонун атын кичине оңдоп койсок болобу? Айтар сөзүм оболу, могу жерде билимдүүлөр толтура, билими менден жогору. Ортого чал салып, баарыбыз ал маселени да чече.